Эне окумайынча бала окубайт. Мына ушундай уран менен Кыргыз Республикасында билим берүү системасы акыркы жылдары ата-энелер мектебин уюштуруп иш алып барууда. Бул мектепти уюштурууда бүгүнкү күндүн дүйшөнү новатор педагог номер 3-чү эксперименталдык гимназиянын директору Гапур Мадаминовтун эмгеги өтө чоң. Акыркы жылдары билим берүү мекемелерине кеңири жайылган бул программа Анарбек Токтогожоев орто мектебинде дагы өз ишин алгылыктуу алып барууда. Кезектеги энелердин жыйынында Анарбек Токтогожоев орто мектебинин энелер мектебинин жетекчиси Бешкемпирова Жылдыз Кан Сыдыгалиевна өзүнүн жардамчылары менен биргеликте бир жылдык иш планы менен тааныштырып өттү. Ноябрда ата-энелердин педагогикалык маданиятын балдарды тарбиялоодогу мааниси Динара көрсөтөбүз. Кийин 4-чү класстан ошол эле ноябрь. Бала тарбиялоодо өзүбүздү эне кантип бактылуу болот? Бактылуу эне, бактылуу бала. Энелерибиз бактылуу болгон кезде гана балдар дагы бактылуу болот. А энелер качан жана кантип бактылуу болот? Мына ушул суроого апалар жооп беришти. Ушундай жашоодо жашап жатканыбыз үчүн бактылуу деп эсептейм. Ошону жакшы. Бүгүн балдарды бүлөт жайнап, сабактан жакшы балдарды алып келсеңиз, сүйлөшүп, аябай отуруп бактылуу болот, анан тарбия берет деп ойлойм. Биз үй бүлөгө ушу барктайбыз. Ушуларды суугарып, мөмөлөп, ушуларды тарбиялап өстүрүп келе. Баарыңдын ден соолуктары чын болсо, анан акылдуу, ийгиликтүү болсо, ошондон бактылуу болом да мен да. Алар бактылуу болуш үчүн мен аларга көп жагынан камкор болсом, балдар бактылуу болот. Мен кандай болгондо бактылуу болом? Ден соолуктары чын болуп, ден соолуктары чын болуп, өмүрлөрүм түзүлүп, жүздөрүнө күлкү кетпей, дайым жаркырап, бири-бирине улакта, бири-бирин сыйлап, жолдошторумасан, кичүү бири-бирине кандай болсун, жардам берип турсам, ошондо мен бактылуу болом. Өзүмдүн бактылуум, балдарым кандай болуп бактылуу болот? Бактылуу апа, бактылуу бала дейм да. Апасы бактылуу кандай бактылуу болуп көз жүзүнө күлкү кетпей турган көрсө бала дагы аябай сүйүндү. Мен айткан эле кызыма күлбөйм, мен настроением жок сүйлөп койсом эле аябай сразу настроениясы болуп калган байкадым да. Саш ойлоп койдум, мен настроением да ошол жакшы мана деп жүрсөм бала жакта жакшы мана. Энелер жеке пикири менен бөлүшүп даракты бактылуу даракка айлантышты. Сөзүбүз себеби башка нерсени ойлоп алып эле анан сөзүбүз баш болуп атса чыкпайт да. Анан өзүбүздүн жүзүбүз менен жүрөгүбүз менен жан дүйнөбүз гана өгөй дал келгенде гана биз ушуну сезе алат экенбиз. Андан кийин энелер мектебинин мүчөсү Кадырова Динара өзүнүн жакшылык доскасы менен энелерди тааныштырды. Кайрылуу менен башыбыз биригип иш баштап турабыз. Бул иштин башы кайрылууса чогулуштун жүрүшүндө апалар өздөрүнүн кызыктуу учурлары менен окуялары менен да бөлүшүп жатышты. Эне менен баланын ортосундагы мамилени андан да жакшыртуу үчүн Динара эжеке мотивация берүүчү карточкалар менен да бөлүшө кетти. Биз балдарыбыздын билимдүү, илимдүү, акылдуу, уймандуу баардык жакшы сапаттарга ээ болуш үчүн биз деген үйдөн бүтөбүз да барып уйду барып койду кайтарып же болбосо тапшырманы аткар деп биз кекетип сүйлөйт экенбиз да балдарга буйрук берип туруп ушуну кекетип сүйлөйт кыймыл аракет ошол балдарды эме кылабыз. Мондай түстө ар бир баланын өзүнө жаккан түсү болот да ушулардын артына биз белектерди
katıp koyuyoruz. Belekler katıp koyuyoruz. Eğer de sen bir günde 5 söz çatlasan, Angelistin'den, sen uşu belek iyi olasın. Bir günde 15 minit telefon karmağına uruksan. Ce sen üyü taşırmandı öz vaxında atkarsan, sağa beleke 100 son. Андан кийин энелер бала тарбиялоодогу турмуштук тажрыйбалар менен бөлүшүштү. Дискуссия, талаш. Турмуштук тажрыйбалар менен бөлүшүүдөн кийин адамга сабак берүүчү окуялар да айтылды. Энелер мектебинин жалпы эле чогулушта энелер мектебинин максаты менен жоосу менен баарын тааныштырып, бүгүнкү күндөгү эне кантип бактылуу болуп, анан баланы кантип бактылуу кылабыз деген темада сабактарды өттүк. Ар бир эне өзүнүн оюн айтып, бактылуу жөнүндө жакшы сөздөрүн, кептерин айтышып, жакшы сабак өттүк деген ой. Ата аскалоосу, эне анын боорундагы булак. Бала экөөсүнүн ортосунда күйүп турган шамчырак. Энелер мектеби мындан ары дагы зор иштерди, зор ийгиликтерди багынта беришине чын жүрөктөн тилектешмин. Ар дайым үйүбүздө энелердин күлкүсү жаңырып турсун. Эне гүлсө, аалам гүлөт. Күн токтотор шамалдай жүрүшүн. Токтобо сөзөлбөс энеке. Can balandan ümidin yineki, yineki. Azamat bolsun cetik bol, adildik jatkan beşik bol.